Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, ошондой эле бизнесмендер. Биз сиздерге ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, баарын айылында турабыз, баарын айылында иштеп турган мындай сетка токуучу аппараттар цехке келип калдык. Цехтен аппараттар сатылат экен. Ассалому алейкум, ээси маалыматты берет. Ден соолуктар жакшыбы, иштер жакшыбы? Бир ай боло эле келип тартып кеттик эле мына пескоблок аппараттарын. Мына кайра чакырган экенсиң, келип калдык. Ушулар, бул жерде азыр канча станок бар ошондо? Үч түр, үч станок бар. Ушул станоктор сатууга коюлду эми? Ооба, сатка коюп таштадым ака. Азыр ушул положениясини сурап кетсем, бул иштеп турган абалда бардыгы, үчөө тең рабочий? Рабочий, ооба. Алган адам сразу иш жүргүзүп кетсе болот, алып туруп эле. Эми мунун эмесин айтпайлыбы, размерине карап туруп, мисалы. Мынау заводской, баягы российский зым, мыналар илгерки зым ака. Илгерки зымдамы мыналар? Кара зым, жоон эле экен, а мынандай. Бул салганат. Толщиналар. Чирип сынбайт булар. Чирип сынбайт. Жакшы, ошондо токуй берет. Токуй берет. Майда көздөн ир көзгө чейин салып токуй берет. Эми бул размери канча, айырма бербесе керек, э? Бербейт, ооба. Ар бир аппарат күнүнө канча метрге чейин токуп чыгарса болот, ар бир аппараттын өзүнөн? 200дөн 600 метрге чейин. Ар бир аппараттан? Ар бир аппарат. 200 метрден 600 метрге чейин. Ошондо канча рулон болуп калат? Мисалы, 200 болсо 20, 600 болсо 60. 60 рулон ошондо. Балдар, күчтүү балдар болгон болсо. Мына иштин көзүн билип, сырын билип, жакшы иш алып кеткен балдар болсо, ошондой экен да. Ар биринин өзүндө ошондо канча жумушчу орун менен камсыз болот азыр? Үч аппаратка ошо үч бала эме болот да. Үч бала, үч жумушчу орун менен камсыз болот. Камсыз болот, ооба. Ошондо үчөө тең иштейт азыр? Иштейт. Даяр сырьёлору бар. Мындай иштетип, жөнгө салып, консультация берилеби? Берилет. Эгерде бирөө кызыгып алам деген болсо, Ооба. Иштетип, мындай көрсөтүп бер, бир эки күн консультация бер, үйрөнүп, толук кандуу ишти жүргүзүп алайлы, сүйлөшөлү десе, ошондой жолдору барбы? Бар. Өзүбүз эме үйрөтүп, кандай кылат, эмне кылат, ошол бар жолун үйрөтүп эме кылабыз да. Да, например, буларды алган адам бул жерден алып чыгып кетиш керекпи, кандай болот эми? Алып чыгып кетсе деле болот, ушул иштей берсе деле болот. Аренда. А бул жерде- 5000 аренда. 5000 сом. Аренда. Аренда төлөнөт, бул жерде дагы иштетсе боло берет? Боло берет. Эч кандай эмеси жок? Жок. Ошондо сыр болбосо, ушул аппараттардын, үч аппараттын күнүмдүк прибылы канча, прибыль кылса болот эми канча? Бир 3-4 жылдан бери иштетип келатасыңар өзүңөр? 5-6 жылдан бери иштейт. 5-6 жыл болуп калды. Мен дагы 3-4 жылдан бери көрүп атам иштеткениңерди. Эми, ака, бул ар кыл, ака. Клиент жакшы болсо, жакшы эме болот, калат. Заказга караппы? Заказга карап, жөнөмдү эме боло берет, жыйып коебуз, келип, эл келип карап алып кете берет, ака. Бул базарга карап экен да, элдин талабына ылайык кете берет экен да. Ондо доход жакшы эле окшойт ондо. Жакшы. Минимум балдардан сырткары калган акчасы канча эми, мисалы? Эми ар кыл, ака. Сыр эле болуп кала берсин доходу. Мындай алчу адам менен өзүңөр кызыккан адам болсо, бул ошондо даяр иштеп турган бизнес экен, мындайча айтканда, бизнес, даяр бизнес экен, туугандар. Эми ошондо аппараттардын баасы канча болду? Бул жерде үч аппарат экен, комплекттеринде эмнелер бар, будан сырткары эмне, канча фаз ток менен иштейт, айына үч аппарат канча электр энергия чыгым кылат? Эми айтып өтсөк, үч фаз менен иштейт. Үч фаз менен иштейт. Анан айына бир 700-800 сом жейт. Үч аппарат болгону 700-800 сом Сом да. расходу. Расход. Аха. Ошондо азыр сатылгандан кийин мына сеткаларын дагы өткөрүп бересиңерби же кандай болуп калат? Кааласа, өткөрүп беребиз. Кааласа, өткөрүп бересиңер. Алып эме кылып берет, мону болсо өзүм алып чыгып кете берем. А сеткаларды дагы калтырып кете бересиңер, келишимге ылайык. Келишимге ылайык. А, мына сетка токуучу аппараттардын баасы канча ошондо? Ону сүйлөшөбүз, ака. Ар биринин баасы? Ар биринин баасы. Дааналап айтканда? 60 000ден деп атам, ака. 60 000 сомдон ар бири, даанасынын баасы 60 000 сомдон. Ар биринин өзүнүн мындай моторчиктери бар экен, э? Ооба, себеп булардынчы ар биринде жети сегизден неме бар, аны турба бутылка деп коет, ошо эмеси бар. Сетка токуучу положениясы өзгөртүп. Ошондой, ошолор менен берилет да булар. Ошолору менен комплектинде алты жети түрдүү Бар. сетка токуучу Бар, ар бир. эмелери бар ар бир. Ар бир. Ошондо бул аппарат производство ушул жерде эле жасалганбы же келгенби булар? Бизге келген. Алып келингенби? Бул өзү станок экен, булар стол экен, э? Атайын. Анан азыркы буларды иштетип кеткени сырьёлорду кайсыл жактан алат, полный үйрөтүп бересиңер, э? Кандай келет, кандай сырьёлор алынат. Силерде запасной сырьёлоруңар дагы болсо керек мындай. Бар. Баасы? Токутуп үйрөтүп беребиз. Баасы айтылды. Анда эмесе телефон номерлер канча менен? 76 менен. 0776 менен. 93. 93. 79. 79. 93. 93 номерине байланыша бересиздер. Эми буларды мына иштеп турган абалын көрүш үчүн бир иштетип койбойсуңбу өзүң, мындай рабочий акыбал состояниясы. Зым салып, мына эме кылсам, иштейт. Мына газ бар. Уже бул жактан ток чыгарып берет, э? А, болду. Ошондо үчөө тең иштейт, э? Үчөө тең иштейт. Үчөө тең иштейт. Эми ушундай даяр бизнес бар экен, эмне себептен сатылып атат булар? Биз эми чоңойтабыз да, дагы бир чоң бизнеске эме кылатабыз да, ошондуктан сатабыз, ака. А, мындайча айтканда, акырындап ушул кичинекей бизнестен бизнести жылдан жылга өнүктүрүп, чоңойтуп баратасыңар, ошон үчүн сатылып жатат. Ооба. Если кызыгып алам дегендерге бул жерде дагы иштетишке мүмкүнчүлүк бар экен же алып чыгып кеткени дагы мүмкүнчүлүк бар экен да. Кардардын каалоосу боюнча. Ооба. Өзүңүздөрдүн каалооңуздар боюнча экен. Мынакей, сиздерге маалыматыны бөлүшүп өттүк. Мынакей, бизнести баштайм десеңиздер, эртеңден эле алып баштасаңыздар болот экен. Мына баалар айтылды, ээси менен байланышасыздар, телефон номерлерин биз экранга дагы жазып калтырабыз. Бул аппаратты сатып алыңыздар дагы, ушундай сетка бизнесини баштаңыздар. Кандай бизнес баштаймын деп башыңыздарды катырып же эмне кылам, кандай болот деп жүргөндөргө мына даяр бизнес экен. Консультация берилет, үйрөтүлөт. Ошондо алган адам өзү бизнести кылып коюп, иштебесе деле боло берет экен да. Бул жерде балдарды ишке коюп, өзү контролдоп коюп жүрсө болот экен. Мынакей, чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.